Бизде келинге өгөй мамиле кылат, бул такыр туура эмес. Шариятта мен, мисалы, атамын, балам, кудай буюрса, үйлөнсө, анын келинчеги менин кызым болот, мен анын махрамы болом. Ооба, менин алдымда жолукту чечип эле жүрсө, эчтеке болбойт, күнөө болбойт. Кызым кандай болсо, ал да ошондой болот. А сен кызыңа кандай мамиле кыласың? Кызыңа кызыңдай мамиле кыласың, демек, буга да кызыңдай мамиле кылыш керексиң. А тиги келин дагы анын бир эле ата энеси эмес, турмушка чыккандан кийин эки атасы, эки энеси болот. Ооба, ошондой баалуулуктар негизинде тарбиялаш керекпиз балдарыбызды. Өзүбүз да ошол баалуулуктардын негизинде калыптанабыз, ошондо өзгөрөбүз. Ооба, өзгөрүүбүз зарыл. Ооба, сен таш эмессиң. Ооба, өзгөрөбүз, аракет кылабыз, иншаллаху рахман.